Манас шаарында метан менен жүргөн автобустардын каттамы үзгүлтүүккө учурап жатат. Буга газдын басымы төмөндөп кеткени себеп болууда. Алардын ордуна буга чейин линиядан алынган маршруттар каттамга коюлду. Жок, азыр мен түшүнбөй атам. Мен азыр бүгүн чыктым. Ошо автобустар, по-моему, газ жетиштүү болбой атат окшойт да, менимче. Сиздер чакыртып алдыбы? Биз звонить этип, чакырып иштедик. Канча күн чыгат экенсиздер же чыгып берип тургула дедиби? Пока временно чыгып тургула деди. Пока автобустар өзүнө келип болгончо чыгып тургула деди ошо. Азыр кайсы линияларда ошондо, 8? 8, 9. Бизде каттамдан эми анын автобустары жаңы келгенден кийин чыгарган. Эми азыр мына газ деген нерсесин бирөөдөн алат экен аны. Өзбекстандан алам, каерден алат. Ошол нерсе азыр эми таңкыс болуп келбей калыптыр. Ошонун эсебинен эми биз дагы жардамга чакырдык, келип жардам берип атпыз. Бүгүн чыктыңыз же кечээ чыктыңыз? Жок, ошо бир 4 күн, 5 күн болуп калды. Маршруттан булар жардамга келди. Азыр бизде газ эме болуп атат, таңкыс болуп атат да, население ге берип атат, бизге пока токтотуп турат да, население ге зорго жеткирип атат окшойт. Кандай тартипте чыгып атасыздар? Графигиңиздер кандай болуп атат анда? График кадимкидей эле, просто автобустардын ордуна булар туруп калды да, маршруттар. Автобустар график, баягы график боюнча эле 8, 7 мүнөт, 8 мүнөт, ушундай эле интервал. Мурда, мисалы, могул жерде канча автобус турчу, канчага азайды? Алардын ордуна эми маршруттар басып атат да. Азыр мынагу эки автобус, беш автобус 8ге чыкты да. Мурда канча болот эле, мисалы, бир? 15 болот да. 15 болот эле, азыр 8. Азыр эми мына ордуна мына маршруттар чыгып калды, жакшы. Газдын жоктугунан болуп атат да бир гана. Ушу Өзбекстан бербей атат деп атат, ушу жаап коюп атат да, ошондон эле болуп атат го дейм. Бизде газ бар эле, чыгып атабыз азыраак. Газ куюу станциясында да кыймыл жай. Катар катар тизилген автобустардын айдоочулары газдын берилишин күтүп турушат. Газдын басымы аздыгына байланыштуу автобустарга кезеги менен газ толтурулууда. Анан ушундай очередь создаваться этилип, анан кийин бирден, экиден куюп кетип атабыз. А так жакшы баары. Булар дагы колдон келишинче куюп атышат. Булар ушул жерде заправкада иштегендер, эми көрүп атасыздар, ушу шартка байланыштуу иш кылып атабыз. Буюрса, кичине күн жылып калса, автобустардын баары дагы куюлуп калат. Себеби былтыр дагы ушундай көйгөй болгон ушул. Коңшу мамлекеттен дагы бизге жардам берип турчу. Азыркы күнү алардын өздөрүндө да дефицит болгонбу, бизге басымын азайтып койгон. Ошон үчүн азыр биз метан газы менен заправка кылганы үлгүрбөй атабыз. Бир күндө беш, алты автобусту гана заправка кылып, линияга ошо 10, 11 автобусту линияга чыгарып атабыз. Бүгүнкү күндө газ менен жүргөн автобустар калаанын сегизинчи, тогузунчу линияларында жүргүнчүлөргө кызмат көрсөтүүдө. Буга чейин аталган линиялар боюнча күнүнө 15 автобус каттамга чыкса, учурда кырдаалдан улам алардын саны бир топко азайган. Бул метан менен жүргөн автобустар башка нерсе менен жүрбөйт. Пропанга дагы өткөзө албайбыз, себеби мотор ошого рассчитан экен. Эми биз аны жаратылыштын влияние сын биз эч канчага өзгөртө албайбыз. А кошумча биз ушул кичи маршруттар менен, бирок элди кыйнабай, элди жөө калтырбай ишти жүргүзүп атабыз. Бул жагдай боюнча негизи ошол электробустарды алып келүү же ушундай чыгуу жолдорун карап атасыздарбы? Эми азыр байкадыңыздар да, газ. Туура айтасыз. Электробустар эми кандай десек, электробустар бизде азыр свет тин өзү дагы жетишсиз болуп атпайбы. Бизде, мисалы үчүн, бир күндө заправка кылчу электробустарыбызда биз только түнкү саат 10дон кийин гана заправка кылган жетишип атабыз, а күндүзгү убактарда час пик тен кийин гана заправка кылабыз. Бир электробусубуз бир күндө бизде жаңысында эки жолудан заправка кылган болсо, азыркы күнү үч жолдон заправка кылып атабыз. Себеби электробустар рассчитан на посидение адамдарга да, а бизде андай эмес да. Бизде, билесиздер, жылып туруңуз, батышып алалы деген нерселер менен бизде электробустардын зарядынын королушу көп болуп. Бейлей кетсек, Манас шаарында жүргүнчүлөрдү метан менен жүргөн автобустар тейлеп келет. Кышкысын жыл сайын газдын тартыштыгы болгондо автобустардын жумушунда көйгөй жаралат. Салтка айланган көрүнүш качан, кантип жөнгө салынышы боюнча баш катуурунун жыйынтыгы ушул күнгө чейин натыйжа бербей келет. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, «Регион» телеканалы, Манас.